Barınızlar da ekranga jakırına çakırıp, biz bolsa mayabizdi alın ala ulamak. Sizde bugün kutlu söz közgü çör mıkti insanı çakırganmız. Kimde turgan bolsoňuzlar gelecektegi kırız estrada jyldyz esep bolot, madaniyat ökülü, talantlı mıkti insan. Elmira Stoğunun solisti Kuba Jumakadyrov bugün bizde studiyabyzda konokto. Salamatsız bı, кутман таңыз менен. Ассаламу алейкум. Жакшы келиңиз. Кыргыз элиси менен амандашабыз. Кутман таңыздар менен жалпы кыргыз элим. Телевидение эфир артында көрүп жаткан бардык кыргыз элиме чоң салам айтмакчымын. Баракелле. Сизди студиябыздан көрүп турган чындап кубанычтабыз. Деги эле айтыңызчы, биздин студиябызга кандай жаңылыктар менен келип калдыңыз? Биринчиден барыңыздардын бүгүнкү студияга чакырып атканыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Баштабыз. Бирса жакшы деген алдыда чоң жаңылыктар менен, жакшы жаңылыктар менен келдик, Кудай бирса. Баркелле. Биз ошол сиздерди Элмир Астоонун солисти катары чакырдык. Дал ошол топко кирип калганыңызга канча убакыт болду же топтун куралганына канча убакыт болду? Топтун куралганына толук 1 жылдай убакыт болду. Азыр Кудай буйрса ошол эки үстүнөн дагы иштеп атабыз. Топто канча жамаат эмгектенет инсан? Топко бул Элмир Астоонуна жалпы 6 6 негизи бул топ 6дан 3 3 бала, 3 кыздан түзүлөт да. Анан азырынча ошол эки эл дагы топ деген баягы бир жерге эле тура бербейт экен да. Ошон үчүн топту кармап туруш дагы бир өзүнчө мекен да. Кудай эрк керек десе. Эрк керек экен да. Кудай бирсе эми алдыда жакшы пландар менен, жакшы баягы максаттар менен ошол экинин ишке ашырып, Кудай бирсе чыгабы деп аракет кылып атабыз. Баракелле. Ошол топ ачылгандан бери же ким менен кимдин бул идеясы топ ачалы, чогуу бирге командалуу иштешели деген кимдин ой пикири болду бул? Ким менен акылдашып бул команда бул топко келип калганыз дегиле? Бул топтун жетекчилиги Жаркынай деген эжекебиз бар, ошол эки атайын ошол эки Жаркынай эже өзү көптөгөн баягы иш чараларды аткарып жүрөт. Ошол эки эжеке менен байланышып ушу Жаркынай эже менен жолугуш керек болуп калган. Чогуу бирге иштешели деп сунуштаңыз. Анан барып Жаркынай эжеге жолугуп, Жаркынай эжеке ушундай сиз өзүң ушундай продюсердик немени алып атыптырсыз, ушундай топ түзөлү деп атыптырсыз, сиз менен иштешели деп ошол эки менен чакырып, Жаркынай эже менен азыркы тапта ошо иштешип жатабыз. Анан Элмир Астоо ошол жерден эле анан сөздөн сөз чыгып кетип эле ушундай жаштардын арасынан бир топ түзсө кандай болот деген жакшы сунуштарды берсем эле сразу эжеке макул болду. Анан колдодук, анан топтун атын эмне коебуз деп калдык. Анан ошо менен эле анан ойлонуп, көпкө ойлондук. Анан Кудай буйрса эмнети кылып ушундай кылып Элмир Ас деген ой келип калды. Баягы ат чыгып калды. Ошо менен биргеликте анан Элмир Ас деп коюлуп калды. Солисти ошол эки 3 кыз 3 бала. Азырынча окугандар бар ошол эки искусствада, ар кайсы тармакта. Бул эле бир эле эме менен чектелип калбайт да. Ар кайсы ар кайсы баягы өзүнүн ар тармактуу да, ар тармактуу. Ошондуктан Кудай буйрса алдыда жакшы деген эмелер бар, чыга турган ырлар бар. Жана ошондой эле ошол топ ачылгандан бери кандай ийгиликтерге жеттиңиздер же канча клип же канча чыгарма жаратканга жетиштиңиздер, айтыңыздарчы? Бул негизи чыгармачылык өзүңүз деле билсеңиз керек, бул чыгармачылык өтө баягы оор кесиптер катары толуктайт. Оор кесиптердин эмесин толуктайт да. Баягы телевидение артында эле ырдап коюп, жылмайып, эметип коюш эле бул баягы бир эле көрүнүп коюш элдерге оңой сезиле бериши мүмкүн да. Бирок ошол экинин арасында артында көптөгөн түйшүктөр бар да. Чыгармачылыктын эмесиндечи. Эмгектениш керек, изилдениш керек, жакшы нэмелер чыгарыш керек, мисалы ырлар жазыш керек, клип тартыш керек дегендей. Бирок ошол экинин азыр Кудай буйрса ырлар жазылып, ырлар жазылган бир эки ыр. Кудай буйрса ошонун үстүнөн дагы иштеп баягы бул профессионалдык түрдө да ошол аракетибизди кылып, Кудай буйрса клип тарталы деп атайын ыр жазылган хор Элмир Астоо баягы эме болуп жалпы хордон эме болуп турат э. Ошол экиге Кудай буйрса клип ырларды, жакшы жакшы ырларды, андан сырткары дагы өзүбүз соло дагы ырдап чыга беребиз э, өзүбүздө.
Баракелеп. Келесе өзүңүздүн жеке ошо жашооңузга кайрылалы. Топко чейин чармачылыкта канча убакыттан бери аралашып келе жаттыңыз силерде? Өзүңүз жеке ырдап жүргөн учурда канча чарма жараткан жетиштиңиз же кантип ошол чармачылык чөйрөгө келип калдыңыз деги айтыңызчы. Бул чармачылык жол түрткү болду сизге. Бул негизи балага кыялман келаткан эле максатым, ойлорум, өзүмдүн чоң атам. Өзү баягы кандай десем, ар тармактуу, ар тараптуу эме болчу да, талантка бай киши болчу, сөзмөр, ошондой эле комуз чертип, аккордеон чертип. Бул талант ошо бирден бир себеп ошо чоң атаман да өткөн десем да болот да. Анан ошол чоң атамдын жолун жолдоп, Кудай буюрса, ошолки чоң атаман өткөн талантты баягы андан ары дагы өркүндөтүп өстүрүп, мектеп окуп жүргөндө эле негизи бул чыгармачылыкта ырдаган мен өз жеримде бар болчу да, менин жүрөгүмдө. Ошол эки нерсени Кудай буюрса ишке ашырам деп жүрүп. Азыр мисалы мен өзүмдүн музыкалдык билимим жок. Бирок ошо Кудайдан келген талант биринчиден, экинчиден ошол эки чоң атаман өткөн дагы эме болот да. Кудай буюрса эми жакшы алдыда ырдап чыгалы деген жакшы максаттар бар, ойлор бар. Кыргыз элибизге аз да болсо дагы чыгармачылык салымыбызды кошол деп. Буга чейин дагы көптөгөн немелерге өзүм өз алдымча дагы ырдап келдим. Чоң-чоң долбоорлорго катышып, проектилерге, жанагындай сынактарга өзүбүздү сынап ошондой жерлерден. Ошол. Чынында ошол баягы айтып коюп, 1% талант 99% эмгек деп болгон ошол инсандардын катарын толуктайын десеңиз. Албетте, Кудай. Баракелле. Ошол дегил ошол жеке кырышы болуп жүргөн жакшы экенчи, топтордогу өзгөчөлүгү кандай экен, айырмасы? Айырмачылыгы бул топ деген өзүнчө бир үй бүлө десек болот. Бир үй бүлө, туура. Бир үй бүлө топ. Топтун эметкенден кийин, иштеп баштагандан кийин бул топ ар кандай. Мисалы топто кыздар, балдар болот да. Ошол эки кыздар, балдарды мисалы ал жерде түшүнбөстүктөр көп болот да негизи. Ар кимдин мүнөзү. Алты инсан болсо алтынын өзүнүн бир ой максаттары бар. Өзүнүн ой максаттары бар, ар кандай эмелери бар. Кантип чечип атасыздар ошол учурда? Эми анын сабырдуулук менен болушунча, анан бири-бирибизди түшүнүү менен, туура түшүнүү менен. Эң башкысы баягы чыгармачылык адамдын баягы эмеси, жан дүйнөсү бир башкача болот да негизичи. Бир нерсе эмете турган болсо, мындай катуураак же бир нерсе эмете турган болсоң, жүрөгүнө бат кабыл алып алып мындай сынып калышы мүмкүн. Ошондуктан баарын көңүлүн таап мындай аракет кылып, кой мындай кылалы, тигиндей кылалы деп жакшы маанайда. Топ бул өзүнчө бир эме да. Үй бүлө. Башында айтмакчы ушул алты инсан болсо топтун ичинде алтоонун ою бөлөк. Чынында ошол ыргы болгондо табигаты бөлөк болушу мүмкүн. Ошол учурда кантип бир чечимге келип чыгарманы тандап ырдап атасыздар? Ошол эки чыгармадан чынын айтканда аксап атабыз десек болот да. Себеби чыгарма тандоодон. Чыгарма тандоодон да. Баягы баарыбыз келип эле сонун келип эметебиз, бирок ошол жерге келгенде, чыгармага келгенде такалып калып атабыз да. Себеби ар кимдин эмеси ар кандай болот экен да. Табигаты. Табигатычы. Бирөөнү эмете турган болсоң, экөөбүзгө жага турган болсо алар. Калган төртөөнө жакпайт. Калган төртөөнө бул ырдай албай коюлчу деп бизге жакпай атат деген эмеде же болбосо кандайдыр бир эме мындай өздөрүнүн эмесине туура келбеген сыяктуудай болуп мындай кабыл алып атышат да. Болушунча бирок топ болгондон кийин кой мындай кылалы, тигиндей кылалы деп аракет кылабыз. Бир максатта бололу деп. Бир максатта бололу, эми чыгабыз деп ушундай кылабыз. Баракелле. Ошо интернет айдынында көрүп калабыз. Өзүңүздөрдүн баягы өзгөчө бир формаңыздарды элеп, стилиңиздерди элеп, бир өзгөчө бир стиль менен чарма аткарган видеоңуздарда көргөнбүз. Ошол Элмурас тобунун формаларын дегиле дизайны, гимн идеясы форма тандоодо. Форма тандоодо Кудай буюрса ал форма негизи жалпы эле ошол эки ыр тандоо, форма тандоо дегиле ошол эки
эмеге эл мурас тобунун ичиндеги солисттер, кыздар, балдар отуруп эле кеңешип эле жаркын эжеке баш болуп отуруп эле бир эмеде ушундай эле студияда отуруп сүйлөшүп кандай кылабыз деп формалар ошол жактан эле өзүбүздөн келген эле идеялар. Баракелле. А деги эле өзүңүзгө кайрылайын. Өзүңүзгө кандай чыгармалар жагат? Лирикабы же шаңдуу чыгарма аткарган жагабы? Бизге көбүнчө чыгармачылык адам негизи ыртандоодо эч кандай эметпеш керек экен да. Чектөө койбош керек экен да. Жай же муңдуу, шаңдуу дегенчи. Чыгармачылык ырдагандан кийин ар тарапты кетиш керек да. Шаңдуу да ырдаш керек, муңдуу да ырдаш керек. Болушунча баягы ошонун ичинде ыр чөйрөсүнүн ичинде жашаганга аракет кылыш керек да. Менде андай эме жок, мисалы жай ырдайм же баягы шаңдуураак ырдайм деп. Кайсыл ыр болсо болушунча аракет кылып ырдап жүрөккө жакса, эң жүрөккө жакса, жан дүйнөгө жакса эң башкысы ырдай беребиз. Деги эле айтсаңыз ошол жеке ырчы болуп жүрүп топко келип кандай өзгөрүүлөр болду өзүңүздө? Мындай өзүңүзгө сезилди өзгөрүүлөр болгону, колдун узарганы, балким продюсер болуп ошол чыгарма тандоодо ошол инсандар менен акылдашып, буга чейин чыгарма тандоодо өзүңүз айтмакчы ошол жаккан чыгармаларды аткарып, жаккан форманы кийип жүрсөңүз, азыр болсо топко келип өзгөчө бир жаңы инсандар менен таанышып, алардын ойлору менен таанышып, пикир алмашып дей эле кандай өзгөрүү болду топко келгенде сизде? Топко келгенде бул өзүнчө сиз айткандай бул өзүнчө бир үй бүлө болуп калат экен. Топтун эң эле баягы улуусу болгондон кийин жоопкерчилик дагы мындай кичине көбүрөөк болот экен да. Себеби азыркы топто эл мурас тобундагы кыздар, балдар окушат да. Алар кичине мага караганда жашыраак, эми окуп атышат. Анан ал жерден келе эле мени карап калышат да көбүнчөсүчү. Анан ал жерден жоопкерчилик өтө чоң экен. Биринчиден жоопкерчиликти сезе билет экенсиң аяк жактан деп. Анан ооба чыгармачылык адамда эмеде баягы топтун ичинде улуу кичүү деген жок. Албетте баарыбыз бирдей аткарып жүрө беребиз. Бирок ошонун ичинен баары бир улуулук баягы эме кылат экен да. Мына ошондуктан эң биринчи баягы жоопкерчиликти ынтымакка чакырып мындай кылгыла, тигиндей кылгыла баягы жаркын эжекебиздин сөзүн эки кылбастан чогулуп, чогул деген жерге чогулуп, бар деген жерге барып ушундай бир эле бир максаттуу эметкенден ошол экиге эле болгон. Баракелле. Куба мырза, анда сизден кыргыз элибиз дагы күтүп калдыбош керек. Сизден бири шиңгил болсун. Кайсы чарма аткарып бересиз? Бул Кудай буюрса болушунча аткарып берели. Азыр өзүм негизи инструмент ойной албайм. Акапелла түрүндө аткарып берели. Эски чыгармалардан Элмирбек Иманалиев агабыздын Булбулум деген чыгармасы бар. Ошол эки өзүм жан дүйнөмө да жаккан ыр. Ошол экини аткарып берейин. Ар кечте ар таңда боздоп сайра, азгырып сезимди козгоп сайра. Бир болбол болугуп келет күндө, бир жүчүң алма бак дей болжоп сайра. Ар шактан адашып күгүм калган, ар шактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм болбол кей айланганбы, ашыгың издеген ой үрүл таңда. Баспай булуктун неге мунча бул
баракелде өнүңүзгө береке дейлим. Кыргызстанга барма ойготолук десек болот. Чынында экранга барыңдар, экранга чакырып, анткени бүгүн биздин студиябызда дагы бир эскерте кетели. Мыкты инсан Куба Жумакадыров чакырганбыз. Дагы бир жолу келесиңер ошол чармачылыкка кайталы. Буга чейин ошол жеке аткаруучу болуп жүргөн учурларда ошол сынактарга катыштың дегенсиз. Кандай байгелүү орундарга жеттиңиз? Кандай ийгиликтерди багынтыңыз? Айтыңызчы. Эң биринчи катышкан сынагым 2015 жылы катышып турмун. Элдер чыгы деген атайын теледолбор сынак. Ачылып туруп эмеге кылган ошо эки кастингге барып ошо жерден ырдап өтүп кеткенбиз. Анан эң биринчи ошо эки болду, аяктан дагы жакшы баягы ийгиликтерге жетиштик. Атайынын өзүн бул сынактардын өзүнүн эмелери болгон, тепкичтери болот эмеспи? Биринчи, экинчи кете берет го. Жакшы эмеге чейин жетиштик. Кудай буйруса финалга чейин барып ал долбордон дагы көптөгөн баягы эмелерди алдым. Тажрыйбаларды алдык чыгармачылыкта. Андан сырткары дагы буга чейин өзүңүз деле билет болушуңуз керек. Асман деген проекти бар, аяктакта дагы катышып неме кылып жүрдүк. Көп бир 6-7 эмеге катышты окшойт. Жалпы ошондой сынактарга катышып азырда болсо катышып беребиз, кудай буйруса дагы болсо. Ошол болгон жакшы ийгиликтерге эле жетишип келет алабыз. Кудай буйруса. Баракелде, ийгилик каалайсыз. Ушундай эле баягы эл мурас тобунун кудай буйруса келечекте дагы кандай бир клиптерди даярдап, кайсы чыгармалар үстүнөн иштеп атасыздар дегиле кыргыз элибизди топ менен кандай жакшы бир кагалар менен угузайын деп атасыздар, айтыңыздарчы. Эл мурас тобу дагы да болсо азыр изденүүдө, дагы баягы ырлардын үстүндө иштеп аткан учур. Жалпы жакшы, кудай буйруса ошо эки патриоттук чыгарма, андан сырткары сүйүү, ата эне тууралуу чыгармалар буйруса алдыда чыгат. Кудай буйруса эл мурас тобунун жалпы солисти кыздар балдардын аткаруусунда, андан сырткары клиптер тартылат. Кудай буйруса ошо эки иштеп атабыз, кудай буйруса. Андан сырткары өзүбүз дагы чыгармачылыкка катуу билек түрө киришип, кудай буйруса. Баракелде. Чынында чыгармачылык кылайбыз. Топко сизге жана ошондой эле баягы экран артына деле ошол сүйлөшпөгөн учурда келечекте сиз ошол кудайым буйруса жакшы бир чыгарманын үстүнө иштеп атканыңызды чынында билебиз. Дал ошол чыгарманы бүгүн аткарышыңызды да бүгүн суранабыз. Кыргызстандын биздин мекениңиз тууралуу ошол чыгарманын үстүнө иштеп атканыңызды билебиз. Ошол чыгарманы мүмкүн болсо кыргыз элибизге дебют кылып аткарып берсеңиз. Албетте. Мунунанды бул чыгарманын дагы өзүнүн эмесин айта кетпесе болбойт. Албетте. Бул чыгарма ошол эки чыгармачылык жолдо биздин эле ошол эки ырларды жазып берип аткан, үн түшүрүп ошондой эле клиптер тартып өзү жакшы инсан жардам берип аткан, жардам берип ошол тараптан, ошол тармактан өзүнүн бир орду бар десек болот. Ал кишинин дагы Али деген жакшынакай бир чыгармачылыктан тапкан досубуз бар. Ошол эки адам ошол досум сөзүн жазыптыр. Анан эме болуп калды, студияга келип калдык. Студияга келип калып эле анан досум, мен сага бир сунушум бар эле деп айтып калды. Анан кандай сунуш десем, сага жагат, аябай жагат деп калды. Жакшы деп анан өзү айтып калды. Ушундай мен ыр жаздым элем доске, ушул эки чыгарманы бир көрбөйсүңбү? Сенде бир кандайдыр бир өзүнчө бир талант бар дедиңиз. Сага өзүндө кандайдыр бир сага ишеничтүү бир эмем бар эле, ушундай сунушум.
Анан сен өзүң да ушундай оондор чыгарат экенсиң. Бир ушул эки кырга оон чыгарып көрбөйсүңбү деп калды. Анан отуруп эле ырды окусам эле ыр дароо эле эмеге көңүлгө жакты. Жакты. Себеби бул патриоттук чыгарма экен. Анан мен өзүм дагы ошондой чыгармаларды аткарып жүргөнгө көп басым жазып. Жан дүйнөмөн ушунчалык сразу жүрөгүмө бул ыр эмете түштү, тык эте түштү дагы. Анан ошол ырдын оонун эмете баштадык. Али Дозум менен отуруп студияда. Уже ойлонуп, музыканын үстүнөн иштеп эмет баштадык. Ошо менен эле ырдын оону жаралып калды десек болот. Жаралып калды да. Аз эле мүнөттөрдө, аз эле убакыттарда. Анан Кудай бирсе ушул эки ырдын үстүнөн да иштеп атабыз азыр. Аранжировкасын эме кылып, жакшылап жазатып, тагы туура элдеп ошол эки чыгарманы суранып алыстан. Ошол чыгарманы Кудай бирсе аткарып берейин эми. Сөзү ошол эки досума тандык алиге. Оону сөзүмө тандык. Кыргызым өз тилиңди унутпа деген чыгарма. Ошол экинин бир куплетик аткарып берип коеюн анда. Келесиз. Мекеним кос, менин жерим. Мейман дос кыргызым, менин элим. Байыртадан келген ата бабам. Бөтен элден мекениңди сактаган. Ойлон кыргызым келечекти. Унутпа мекенди, өз элимди. Жүрөгүм соксо кыргыз деп. Унутпа кыргызым өз тилиңди. Жүрөгүм соксо кыргыз деп. Унутпа кыргызым өз тилиңди. Ай баракелде, чындап үнүңүзгө береке дейли. Ошондой эле баягы биздин студиябызга келип, жаныңызда болуп жаткан сырларыңызды бөлүшүп, алтындай убактыңызды бөлүп келгениңизге сизге чоң рахмат дейли. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз дейли. Сизге эркин микрофон болсо мүмкүн болсо. Чоң рахмат. Биринчиден ушинтип бүгүнкү куттуу студияңыздарга чакырып, конок катары менден бир маек алып атканыңыздарга биринчиден жалпы ширекил жалпы телевидение артындагы иштеп жаткан жалпы байкелерге, жалпы жамаатыңыздарга биринчиден башым ийип таазим этем. Чоң рахмат. Ар дайым ширеки эшиңиздер ачык болсун. Ушул жерден мыкты, жакшы деген инсандарды чакырып, маек куруп атканыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Биринчиден ошол ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ар дайым сиздер дагы өркүндө өсүңүздөр, жалпы жамаатыңыздар менен терең ыраазычылык билдиребиз. Ошол өркүндө өсө бериңиздер. Чоң рахмат. Анан кыргыз элиме баарыңыздарды ушул экен бүгүнкү эфирди көрүп, маанайыңыздарды кандайдыр бир шанга бөлөп аткара ошол эки аракетибизди кылсак дагы ошол эки сиздерден терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы кыргыз элиме, кыргыз элибиз өнүксүн, өссүн. Кудай буюрса Кыргызстан өнүгө берсин. Баарыңыздарга рахмат. Чоң сизге да чоң рахмат. Алтындай убактыңыз бөлүп келгениңиз үчүн, ошол чыгармачыл инсандар жана ошондой таңкылай берүүсү, ар дайым ошо таланттуу инсандарды колдогонго сөзсүз даяр десек болот. Бүгүн биздин студиябызды көркө бөлөп кеткен чыгармачыл инсан, келечектеги кыргыз эстрада жылдыз десек болот. Элмир Остовунун солисти Куба Жумакадыров бүгүн студиябызда конокто болду. А бизде жагымдуу чыгарма, жагымдуу чыгармадан маегибизди улантмакчыбыз.